2014-жылдын 31-январында Октябрь районунун Асанбай кичи районундагы номер 4-шаардык милиция бөлүмүнүн кызматкерлери карамагындагы жашоочулар менен жолугушуп, 2013-жылдын ичинде жасалган иштер боюнча жыйынтыгын билдиришти. Жыйынга шаардык ички иштер башкы башкармалыгынын жетекчиси Мелис Турганбаев келип катышты. Жыйындын жүрүшүндө милиция кызматкерлеринин уюшкандыкта иш алып баруусу, карамагындагы жашоочулардын суроо талаптарын жеткиликтүү аткарышы, милиция тарабынан кетирилген кемчиликтер жөнүндө кенен сөз болду. У многих хозяев есть гаражи, но им лень просто в них ставить машины. Ни скорая не может проехать, ни пожарная, и вообще это самое. И потом плачут, когда им разбивают там или что-то угоняют. И вот, когда вот делегации какие-либо приезжают туда-сюда, там тьма тьмущая этих курсантов вдоль дороги, начиная, может, с аэропорта Манас и кончая Белым домом и верхним. А вот нельзя как-то их привлекать, вот, ну, в помощь вот, помам? После 11 часов начинается бомбежка. Это вот Монте-Карло, наверное, они это устраивают фейерверки. Вот надо с ними как-то решить вопрос. Ну как это вот дети соскакивают? Жашоочуларга номер 4-шаардык милиция бөлүмүнүн кызматкерлери бир жылдын ичинде канча кылмыш иши катталгандыгын, анын канчасынын бети ачылып, күнөөлүүлөр жазасын алгандыгын, көбүн эсе тургундар кандай маселе менен кайрылышаары жөнүндө маалымат беришти. Райондогу бекем тартип жөнүндө райондун милиция бөлүмүнүн жетекчиси Рустам Бектенбаев отчет берди. Жалпысынан 132 кылмыш иши катталып, анын 72си ачылды. Ачылган иштердин саны 55%ды түзөт. Райондун тургундары милиция кызматкерлеринин иши алгылыктуу жана калк мүдөөсүн аткарып жатышат деп баа беришти. Милициянын кандай иштегенин анын берген отчетунан эмес, жашоочулардын берген баасы менен жыйынтыкташ керек деп өз оюн билдирди Мелис Турганбаев. Эскерте кетсек, шаардык ички иштер бөлүмүнүн башкы башкармалыгынын жетекчиси Мелис Турганбаевдин бул шаар тургундары менен экинчи жолку жолугушуусу. Өткөн Аламедин кичи районунун жашоочулары менен жолугушканда өзү сөз бергендей, мындай жолугушуулар күн алыс ар бир райондордо өтөөрүн, милиция кызматкерлеринин ишин калктын берген баасы менен эсептешерин эскертип кеткен. Мындан ары шаар тургундарынын коопсуздугуна кам көрүү үчүн Мелис Турганбаев тарабынан уюштурулган жолугушууларды Кабарлар kg сайтынан кезеги менен маалымдап турабыз. Үмүт Муканбетова, Азат Акматов, Кабарлар kg.